Асанхан Жанабич, сизге бир эки суроом бар эле. Сиз өзүңүздү күчтүү кадр катары сезесизби? Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар! Улукбек Асамеденович, сизге бир эки суроом бар эле. Сиз өзүңүздү күчтүү кадр катары сезесизби? Урматтуу Дары Кылычбекович, мен өзүмдү кандай кадр экенимди сиздер баалайсыздар. Менин бирок ниетим абдан күчтүү. Эгер сиздин басып өткөн жолуңузга карасак, сиз баштаганда эле, чүдегенде эле министр финансовдон баштаптырсыз. Анан кийин администрация президента, аппарат президента, анан кийин эсептөө палатасында. Негизи менде ой жаралат да, сиз акчага болгон сүйүүңүз канчалык? Урматтуу Зарыл Кылычбекович, мен акчага болгон сүйүүм бир да жок. Жок болсо, дагы бир суроо. Сиз, Кыргызстанда сөз бар, оруста да, «папин сын, мамин сын» деп. Сиз ошо папин сын эмессизби? Мен бул сиз айтканыңызды кыргыздын салты боюнча жооп берейин. Мен атамдын фамилиясын эч булгагым келбейт. Жок, баласы атаңыздын күчү менен мындай жакка келе аткан жоксузбу? Эми мен атамдын берген тарбиясына абдан сыймыктанам. Мен да ушундай балдарды тарбиялап өстүрсөм деген ниетим бар, кудай буюрса. Бирок мен баардык кызматтарда, кайсы жерде иштебейин, мен өзүмдүн принцип менен иштеп келатам. Дагы бир суроом да, суроо эмес, каалоо. Эгер сизге керек, сизден керек десе, сиз ылай тепсе бок мукчай аласызбы? Албетте, урматтуу Зарыл Кылычбекович, мен өтүк кийип чоңойгон жигитмин. Анан 5 жылда чачым агарды дейсиз. Эмне кыйналып чачыңыз агарды, ошону айтып койсоңуз. Эмне иш, кыйын иш, кыйын иш болуп кетти сизге? Эми ачык айтайын, эсеп палатасында 5 жыл буга чейинки төрагалар иштебептир. Мен ага чейин деле чачым агарган. Анан өзгөчө эсеп палатасында мен бир чети ыраазылык билдирем, себеби бул бүт тармактар менен иштештик. Ошол эле мезгилде ошол жерде туруштук берип иштөө, мына эсеп палатасын сиздер дайындайсыздар, тогуз кишини, ошонун ичинде мени да даярдагансыздар. Канча министрликтер бар, канча укук коргоо органдары менен текшерген кишини эч ким жакшы көрбөйт. Ошол каршылыктар жөнүндө айттым да. Анан чачым агарды деп турсуз, чачак. Эми бирок сиздикиндей агар элек, кудай буюрса. Эми бул өкмөт иштесек, ошондой агарат го деп ойлойм да.